Ассалам алейкум, кыргыз элим! Мухамбеталынын ошо бүгүнкү издөө эмесине, баардык чараларга колго алышып аткан баардык кыргыз элге рахмат, биздин МЧСке рахмат. Аябай жакшы иштеп, жакшы эметип атышат кардын калыңында, кышка карабай. МВДнын кинологдоруна рахмат. Биякта биздин өзүбүздүн кыргыз элинен кайдыгер карабаган жарандар, волонтерлорго рахмат. Дрон болсо, дрон менен келип атат, кээ бирөө нан алып келип атат. Динас таверна деген кафенин хозяиндерине рахмат, администрациясына. Эртеден кечке ысык чай обеспечивать этип, анткени биякта кыш суук болуп, адамдар бат баттан үшүп келет экен. Ошол, кыскасы, элден айланса болот экен да. Ушунун баарына эл өзү эле көтөрүп атат, кудайга шүгүр. Өкмөткө да рахмат, ушундай реакция кылып, жанакындай тепловизор менен дрондорду жөнөтүп, иш чара жүрүп атат. Вот тут местные ребята до сих пор ищут. Хочет нам и помочь. Остались некоторые места, где мы еще не были. Здесь все, короче, дачи, мачи, все прошлись до конца. В сторону Чукурчака. Сейчас направляемся в сторону Чукурчака. Там дачалар жакта, дачалар жакта только. Люди отзываются, потихоньку помогают, вот даже местные ребята.